Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кандайсыздар? Талас областы, Манас району тургандары. Манас району Покровкада буюрса пескоблок куюлуп баштады. 1-2 күн болуп калыптыр ачылышына. Бул эми Покровкадагы бул центр жакта почти. Бул Ажыбек датка көчөсү, бет маңдайында мына бензин сатып атат. Ушул мына кичинекей көчө бар бул жака кеткен. Мына антеннаны баарыңыздар билесиздер. Ушул антеннага болжолдоп кайрылсаңыздар болот. Бул жак жанында Тюльпан кафеси бар экен. Ошол туугандар. Анан бул жакта ошо шаурма сатат. Ушул көчөгө түшүп туруп, анан бул жерде база бар экен, көрүп, эшик ачылып турат. Ошо базанын ичинде куюлуп атат. Ошол жерге барып азыр көрсөтөбүз. Бул жерде үч түрлүү кылып куюп аткан экен. Жана тумбазы менен үчүнчү түрү болуп калат экен тумбазы. Барып бааларын да сурап, анан доставкалары барбы, ошону да билебиз, туугандар. Мына эшик ачык турат, оң жак бетте келгенде. Ушунун ичине киребиз. Азыр мына балдар куюп атыптыр буюрса. Ичи кенен экен буюрса, тептегиз. Бул жерде көрүп тургандай ушул бул кичинекейирээк размер экен. Бунун размери 15ке 20 40 экен да. Бул жагы өзү 15 болуп калат. Бул жагы 15, бул жагы 20, ылдый жакы, анан узундугу 40 экен мунусу. Бул размери. Тиги размерин көрөбүз. Бул жерде да ошо кургап калыптыр жанагы 15ке 20 40тар. Анан 20 20 40тар дагы азыр куюлат буюрса. Ушул жаңы куюлуп баштады бул жерде. Анан жана дагы тумбаларды куят. Бул жерде иштешип атат азыр жигиттер. Мына. Алейкум ассалам, кандайсыңар? Ишиңерге ийгилик. Жакшы, жакшы. Жакшы. Азыр тумбалар, беркилер чыгат да чоңдор да, буюрса. Тумба буюрса бир 3 күндө. А, алар 3 күндө, э? А, Тумба жана 3 күндө. 20 20 40тарчы? 20 20 40тар эле бир жума ичинде, бир 2-3 күн ичинде. А, болот экен буюрса. Запас болбой анан чыгарабыз. Тумбанын неси түрү? Матрицасы. Азыр негизи мен бааларын айтабыз бул жерде. Мына куюп алып кетип баратат. Ушул жерге азыр кургатат. Буюрса. Бул эми бул размердин баасы 40 сомдон экен, туугандар. 15ке 20 40. Бул 40 сомдон экен. Доставкасы да бар, доставкасы негизи өзүнчө. А так машина жоктор келсеңиздер болот. Бул жерде доставка бар экен. Жана дагы жүктөп бере тургандар да бар. Анын өзүнчө услугалары бар. Азыр эми 20 20 40тын баасын сурайбыз. А, обычный жанагы 20 20 40тар 43 сомдон экен. Жана обычный пескоблоктор, жана чоң стандарттар. Алар 43 сомдон экен, эл катары эле. А, буюрса тумба чыккандан кийин баасы чыгат экен. Ошол пока тумба чыга элек экен. А чыккандан кийин баасын өзүнчө айтат, буюрса кабарлайт, сиздер келсеңиздер. Ошол, туугандар, буюрса мына жакшы болуптур. Пескоблок ушул центрга чыгып баштады. Барыңыздарга жакын, ушул жака келип алып кетсеңиздер болот. Өзү да жакшы жерге жайгашкан экен, туугандар. Пробка жок эч кандай. Тынч жерде экен. Келиңиздер, туугандар. Адрести ошо башында көрсөттүк. Ошо адрес менен келсеңиздер болот.